Менин апам адамгерчиликтүү. Ал шайыр да. Менин атам аябай жакшы адам. Боорукер. Акылдуу. Ал күчтүү, колунан баары келет. Апам эртең менен турганда биздин кийимдерибизди мектептен карайт. Маршрутка түшүп, садикке жетип келет. Ал деген жумуштан келсе, бизди кучактайт, анан өбөт. Биз менен ойнойт. Уктаганда деген жомок айтып берет кечке. Магазинден шоколад алып берет. Эртең менен жумушка кетет. Анан деген күндө каагында келет. Атамдын жумушу жакшы. Ал адамдарга кызмат кылат. Бандиттерди кармайт. Атамды мен жакшы көрөм. А мен үчүн атам супергеройго окшошот да. Адамдарга аталар супергерой, мага апам.